чач кыркы боюнча эгер мен дем албай иштегениме эсептесем 12 жыл. Стаж работы. 12 жылдан бери ушу жумуш менен алек болуп келем. Аялдардын да, эркектердин да чачын кыркам. Өзү өзү кесибин бухгалтер меникичи, анан багы бухгалтер сидячая работа, ал сидячая работа өтө эле жакпайт экен. Мага жакпаган. Анан мен өзү кичинекей менен эле ушу 7-нчи класстан баштап эле чач кыркчумун. Кийин ойлонуп көрүп, анан өзүм профессиям ушу окшойт деп эле ушул жакка өтүп, ушул бакытка өтүп кеткенмин да. Өзүмө жагат, бул жумушсуз туруш кыйын. 40 май сайын тура албайсың да. Эми кыйынчылыктары, биринчи кыйынчылык бул чач кырканда клиентке жагыш керек. Келген клиентке жагыш керек. Сага жагыш керек эмес, же жанында турганга жагыш керек эмес. Ошол кырккан адамды өзүнө жагыш керек. Эң биринчи немеси ошол да. А эгер жакпай алган болсо, даже ошол кийин клиент келсе чач кармаган келбей калат. Ал клиент менен урушуп, аябай урушуп кеткенден кийин чачты кармаган келбей калат да. Бул профессияны жеп эле салсам окшойт деген күндөр да болот. Оңой бул жашоодо оңой чач кыркып, оңой прическа жасап жол болсо, ошондой момент оңой эле боло бербейт. Бирде болсо бирде ушундай жаман арыктан аттап өтөсүң да. Айымдардыкы оңой, мырзалардыкы кыйын. Себеби айымдардыкы оңой дегеним чачы узун болсо, бузуп алса кичине скрывать эт оңдоп койсоң болот, а кыска чачты скрывать эте албайсың. Например, биз машинка менен алганда нолевка менен кирип кеткенде оңдогонго болбойт да. Ошон үчүн профессиональный машинка бар, насадкасын коюп алып тройканы, анан ошону кичине жылдырып алып туруп, анан сактанып аласың да. Биринчиден мырзаларда аял киши менен мырзанын айырмасы чач кароодо эки башка да. Мырзалар чачын боебойт, көбүнчө аял кишилер боейт. Ошо химикат немеден, а мырзалар көбүнчө азыр перхоть пайда болгон. Ошо перхоть эле эң главный булардыкы. Анан кечинде неме кышындасы шапканын түбүндө жүрөр-жүрөр, анан чач боз болуп түсүн жоготот. Ошо эки эле нерсе. Аны уход кылыш оңой эле. Бир эле шампунга байланып алмаш керек. Тез-тез алмаштырып туруш керек. Адан дагы көп нерсе чечилет. Анан от питания тоже көп нерсе зависит этет да. Себеби бул ички дүйнөдөн чыккан нерсе да. Эмне жесең ошол чачка, денеге берилет да. Ошол питаниядан дагы зависит этет. Азырынча көбүнчө эле мурда модельный, анан кийин спортивный вариант деп келишчү. Азыр көбүнчө британка деп коет, билбейм бизде азыр ошто ал стрижканын атын жакшы окуп, жакшы кыккандар билсе керек. Британка деп коет экен, азыр ошол төбөсүндө эле чачы калат. Бул жагы коротко болупчу, кыска болуп туруп, анан плавный переход менен кошулуп кеткен. Ошол чачты көп кырктырып атат. Ал британка деген үстү чолкасы түз түшсө да болот, үстү кайрысаң дагы болот. Полный эле үстүгө нары тарап салсаң да болот. А бир мынтип карасаң модельнийге деле окшоп кетет алчы. Үстүн кыскараак кырксаң. Эң күчтүү азыркы рейтингди ээлеп кетип аткан ушул стрижка да. Эркектердечи. Ошол көбүнчө даже телеканалдарда алып баргандар деле ошондой кырктырып атат. Ырчылардын деле көбү ошондой. Анан ага сөзсүз ал британка деген стрижкага сөзсүз укладка менен жүрөсүз. Укладка, без укладки жүрө албайсың.